Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москабар, элге жардам чыгарылышы. Эгерде сизге жардам керек болсо, анда биздин Телеграм каналга Москабарга жазыңыз же болбосо Ватсаптан жазсаңыз болот: 8 925 245 89 79. Урматтуу туугандар, бул көрүп турган Москва областындагы Орехово Зуеводогу текшерүүлөр. Учурда цехти полиция кызматкерлери текшерип атат. Бул жерден 50 адамды текшериптир. Мигранттардын ичинен 50 адамдан 13 административдик штраф жазылыптыр, 18.8, 18.10 боюнча. Орехово Зуевода ушундай рейдтер болуп атыптыр ишканаларда, туугандар. Себеби ушундай текшерүүлөр башталган. Ишканаларда барып, кадимкидей текшерип, документтерди текшерип, ушул 50 адамдын 13 штрафтын ичинен жети адамды уже выдворение кылыптыр да. Андыктан өзүңүздөргө сак болуңуздар, документке так болуңуздар, туугандар. Бөтөн жерде аман болуңуздар. Туугандар, элге жардам чыгарылышынын демөөчүсү Сүйүн. Телефону 8 926 920 51 51. Ишеничтүү жигит, границага кирди чыкты кылат, жолдо жардам берет. Ишеничтүү, өзү каттайт, ортомчусу жок, документке жардам берет. Андыктан чалыңыздар. Москабар десеңиз, скидка кылып берет.